Эң биринчиден, биздин маектешүүгө келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ал эми биздин федерацияга жаңы келип жатыптырсыз. Кош келиңиз! Өзүңүз тууралуу тааныштыра кетсеңиз. Мен аты жөнүм Болоттур кызы Акбийке, өзүм Кара Кулжадан келдим. Кара Кулжада федерация ачыла элек. Мен эми ачам деген максаттарым бар. Буюрса, бүгүн биринчи күн болгондуктан, эми максаттары мындай кичинеден кадамдарды таштасам десем, таштап атам десем болот. Таанышканыма өтө кубанычтамын. Ал эми айта кетсеңиз, бул биздин алдыда боло турган лагерден, тренингтерден кандай күтүүлөрүңүз бар? Мен эң негизгиси эле ушул жерде жалпы кыздар менен мындай достошом, таанышам, алардын мындай кеңештерин алам деген ниетим бар. Эми көрө жатарбыз анда. Ал эми кийинки суроом: сиздердин жааматта же болбосо мектепте ушундай, ушул сыяктуу иш чаралар болуп турабы? Ооба, болуп турат. Негизи мындай тренингдер өтүлөт мектепте, бирок бул жерде өзгөчөлүктөр: жети областтан келип атат, жалаң гана кыздар. А бизде жалпы эле мектеп окуучуларына бир класста эле өтүлөт да. Бул жерде эң негизгиси мага атмосферасы жакты. Чоң рахмат. Күтүүлөрүңүз орундалат деген ойдомун.